Эми өзүбүздүн айылда чоңойсоң, өзүбүздүн көз алдыбызда чоңойдуң. Анан сени тааныбай калсам да, кудай урбайбы мени. Жок, аксакал, адаштырып, алмаштырып, бирөөнү окшоштуруп атасыз. Жок, үнүң деле окшош болуп атат. Жок, үнүм окшогону тамагыма суук тийип калды ошол. Жок, мындай да, адашкан жок, мына айылдын башында Төрөбектин жетимисиң сен, а? Жок, аксакал, мен былтыр сизден келип интервью алып кетпедим беле, журналист. Анан сиз тоодо жүргөнүңүздөн издеп жүрүп, кечин муздак сууду ичип алгам, ошого эме болуп калыптыр үнүм. Журналистсиң да. И, журналистмин да. Каяктан көрдүм деп атат. Былтыр бир келгенсиң, э? Ооба, эгемендүүлүктө келбедим беле. Быйыл да ошо эгемендүүлүктү сурап келгиле, элдин көз карашы кандай экен деп жөнөтүп атпайбы бизди. Журналисттер эмне дым эле боло түштүңөр? И. Билбейм, баягы бир депутат кысып жүргүлө деген экен, ошондон бери кысып жүрөт да силерди. Билбейм, ишин үнүбүз да чыкпай калды, кысканыбыз ошо да. Аял кишиге ошончо кыссаңар, эркек киши кышса жа. Эми кесте, міне, журналисттер бүт эле көчөдө калгансыңарбы? И. Көрүнгөн мурустар бирден жүрөсүңөр го. Тиги сизди мындай деди, сиз бирдеме деп койбойсузбу, сизди мындай деди, анан тигиге мындай деп койбойсузбу деп эле. Жок, аксакал, эми ар биринин оюн угуш керек да. Мында оюн угуш керек, тигинин оюн угуш керек, анан ортодон чындык чыгат да. Антпесе болбойт да, бир беткей болуп калат, аксакал. Туура, туура эле, бала. Ошол, анан, аксакал, кандай сөзүңүз? Быйыл эгемендүүлүктү кандай тостуңуздар? Ошого жөнөттү биз барып сурап кел деп. Эгемендүүлүктү эптеп тостук. Эптегениңиз кандай? Эптеп дегеним, мынтип отурсак, барып барып эгемен болбой калат окшойбуз. Кудай сакта. Келатат, кысып эле келатышат, эки жактан кысып эле келатат. Ким? Тажиктер Лейлекке келип калыптыр деп уктум. И. Наркы туугандар болсо уже Шамал сайга чыгып алышыптыр. Алар акырын билгизбей басып келе берет экен. Басып келгенибиз биздикилер байкабайбы аны? Жок, алар, биздикилер байкабайт экен, алар байкатпай чыгышат да. Жаз алды менен чек арага келет дагы тиги туугандар. Ящиктин үстүнө төрт штук бадыраң менен үч штук помидорду коюп алып отурат ошол жерде. Бир айдан кийин барсаң, жанагы ящик комок болуп калат уже. Ордуна. Дагы бир айдан кийин барсаң, комок жок, ордунда чоң контейнер турган болот. Үстүнө өздөрүнүн туусун илип, чоң кылып жазып коет: «Туктаң, хужжатларды көрсөтүшкө даярданың», — деп. Түшүнбөдүм, ал эмнеси, хужжаттар эмнеси ал? Неме, токто, паспортуңду көргөзгөнгө даярдан, уже пост кылып алат границаны. Байкатпай акырындан акырындан келе берет десеңиз. Эгемен алар жакшы коройт экен чек арасын. О, өткөндө Кадамжайга кудага барганда көрүп калдым. Өзбекстан, Кыргызстан, Өзбекстан, Кыргызстан болуп барабыз да Кадамжайга. Кетип баратсак, Өзбекстандын солдаттары турат. Бирөөсү пулеметту асынган, жанында экөө автомат менен, бетин баягындайга боегон, каскачан моминтип турат килтейип. Америкалыктар окшойт. Андан арыраак өтсөк, биздин бала жатат жамбаштап. Кыргыз солдат. Бирөө үй курам деп бир машина таш төктүрүп койгон экен, таштын үстүндө жатат жамбаштап, семичке чагып. Автомат жокпу? Автоматын ар жакта крантка жөлөп коюптур, ошол жерде жатат. Семичке чагып. А биздики семичке менен эле коркутуп атат наркыларды. Наркылар деле чочуп атат да. А бул ушу семичке менен ушунча кылады, автоматтан яман кылады деп коюп отурат да. Менимче, семичкеден корккон жок, ошол таштын үстүндө жатат деп атпайсызбы, ошо таштан коркуп атып атам да. Кыргыздар тиги октогончо бул жаап ийет го. Билесиң да. Ошондон чочуп турат да. Кыргыз снайпер таш менен уруп түшүрүп койду, беркини жөн эле кубалайт да. Ээн жерде турса десем, 20 метр ортосу. Эгемендүүлүгүбүз ошол. Отурабыз, эгемендүүлүктө оштоп алдым. Кандай тостуңуздар Ошто? Оп деп тостук, айыл өкмөттөр алдына салып айдап келди баардыгыбызды. Отурдук ысыкта бирден. Стадионго. Баракты кармап алып, площадьта, ошол жерде. Сооронбай сүйлөдү. Губернатор. Андан кийин Айтмамат ырдады. Айтмаматыңыз ырчыбы? Ооба, Ошто ошондой звезда чыккан. Ой, шаардын мэри, Ош шаарынын мэри. А, мэрби? Мэри да. Мен наркы «Ноокаттай Айтмамат» деген ырчы бар эмеспи, ошол окшойт деп атпаймынбы. Жок, аны андай жерге чакырбайт. А эмнеге ырдабайт мэр? Билбейм, баки бийледи деп айтты эле, булар сразу эле ырдап баштады го. Эми ким курсагы ток болсо, аксакал, ырдагысы келет, бийлегиси келет, туура түшүнүш керек аларды. Олтурабыз. Ошто свет жок, газ жок, бир жыл болду газ жок. Ооба. Неме? Ишкен жоксуздар беле? Азыркылар шылдыңдап атты эле, «Бакиев тезек тергиле деп айтты» деп айтып атты эле. Булар тезек деп атын эле айта элек да, калганын айтып койду уже. Айтканы кандай, терип атабы? Айтмак турсун, өздөрү терип алды азыркы чоңдор. Э? Тезек жок талаада. Коюңуз, жакшы. Бүт чоңдор терип кетти, ооба. А сиздер эмне, тезек жок, эмне кылып жашап атасыңар? Тезек жок, азыр мешоктун оозун ачып алып эле отурабыз эки жакты карап эле ушу. Эмнеге? Кайсыл уй куйругун көтөрсө эле, ошонун аркасына карап жүгүрөбүз ушундай кылмайынча эле. Свежий. А то жерге түшүрбөй уруп кетип атышат. А дегенде өздөрү терип алан айта алдап атса керек да. Жок, быйыл ноокаттыктар айтмакчы, быйыл погам жок. Отурабыз тиктешип, эмне Эми сиз ал жөнүндө кейибей деле койсоңуз болот, малыңыз көп экен. Мал кудайга шүгүр эми. Эң ушул район боюнча эң малы көп деп сизди айтып атат. Кудайга шүгүр, атаман калган мал бар. Ооба. Атам бай. Кандай? Атам бай. Ошо айтты, атасы бай экен, малы көп деди. Ооба, атам бай, 120 кой кылып берген. Болгону 120бы? Жок, 5 миллион. Андан өзү 5 миллион, андан 120сын отдельный багабыз да, бөлүп багабыз. Эмнеге? Жалаң тандалма гисарлар. Гисарларыңыз кандай? Мындай куйруктуу, куйруктуулар да жалаң. Жалаң кочкорлор десеңиз. Жок, ургаачысы дагы бар. Аралашпы? Эркек, ургаачы аралаш. Эми ургаачысы азыраак, эркеги көбүрөөк. Анда сүзүшөт экен анда. А, сүзүшөт, о, катуу сүзүшөт. Бир жылы Жалал Абадтан алган бир кочкордун тумшугу жарылып жүрдү сүзүшүп. Малды деле мал болуп карабасаң, жаман экен. Туура. Баягы жылы бир жака кетсем, бир кочкор барып кашадан секирген экен. Бутунан илинип калып кашага. Изолятордо бир жыл лечение кылбадым алып түшүп алып. Туура, эми караш керек да. Карабасаң эле экен. Ошентип бага албай, кайтара албай кыйналып жүрсөм, базар коргондук Ырысбек Жантөрөев деген досум бар го. Ооба. Ошол алып келип, арасына бир теке кошуп берди эле, жыргап калдым. Түшүнбөдүм, а эмнеге жыргап каласың аны кошуп койсоң? Ошо теке келгенден эле жанагы 120 кой ошол текенин көзүн тиктеп отуруп калышты. Теке басса басат, турса турат, жатса жатат. Андан мурда жебейт? Текеден мурда жесе, теке барып сүзөт. Тынчып калышыптыр да. Тынчып калышты. 120сы тең текенин көзүн карап отурат. Текеден калган кашекти ошолор жейт. А мындай чабан жокпу? Чабан алып келдим. Эми текеге ишени таштап койбоюн деп, Таластан бир чабан алып келдим. Көзү меникине окшоп бакырайып жаш бала экен, Өмүрбек деп. Эй, бала, жөө эле кайтара бербейсиңби десем, жок, аксакал, мага түркмөндөн досторум ат мингизген, аттуу кайтарам деп чыкты эле. Жанагы теке жанагы чабанды ат баты менен аңтара сүздү. Жокпу азыр? Жок, ошо боюнча текеден деле дайын эме, аттан деле дайын жок, чабандан деле дайын жок. Андан бөлөк чабанды алган жоксуң? Андан кийин Өзгөндөн бир чабан алып келдим. Бечара жаш өтүп калган чабан экен. Ал кайтарбады. Ал жөн эле отуруш, тиктеп эле ошом тамшанып коет экен. Койду карап, семизин жейин деп. Ал да кетти. Сүздүбү? Жок, аны сүзбөдү, ага бир тап бергенде эле өзү кетти. Текенин сырын билет окшойт да. Анын үстүнө ал чабан келип эле багып бакпай атып, мына койдун 10%и меники дей баштады. Койду, анан ал кетти. Көптү көргөн чабан экен, акысын сурап атат, алдын ала алып алайын деп атат да. Ооба. Көп жерден оозу күйүп калса Анан керек. Азыр бир чабан алып келгем. Жашыраак чабан бул. Аксакал, азыр мен келатсам, койдун четинде бир очки тагынган студент китеп окуп жатат эле. Ошого дейм. Сен го студентке окшош турсуң, жакшы. Ушул чабан келгенден бери кошунар алып шылыңдайт мени. Аксакал, жаңы келген чабаныңыздын очкисин алып койсо, картадагы валет черимге окшош экен деп шылдыңдайт. Ал кой кайтарбай эле китеп окуп жатат го. Ошондой. Э? Мен негедир таң калып атам. Бул мурда текени бакканбы? Негедир теке муну сүзбөдү. Ошонун оюндагыдай болуп кайтарбай, карабай эле жатса керек да. Ошол ошентип коюп эле отурабыз. Сүзөт теке. Сүзөнөк теке. Өнөрү күч экен. Өнөрү күч. Кошунабыз Ырысалынын баласын сүзүп, бечара Ырысалы Таласка көчүп кетип кутулду. Ал көчүп кеткенден бир көчө ылдыйда туугандар жашайт, наркылар. Ошо кошунанын баласы бир көчө ылдый туугандарда. Жүсүптүн баласы Абдылла решетканын ичинде ойноп атса, решетканын сыртынан барып сүзөм деп тап бербедиби? Биздин Абдылданыбы? Сенин Абдылдаң ит кабабы, сенин Абдылдаң. Абдыл Юсупов Абдуллону. Кошунабыздын баласы. Сыртынан барып сүзбөдүбү? Решетканын сыртынан. Решетканын сыртынан барып сүздү. Өнөрү күч экен. Өнөрү күч экен. Аксакал, мен өзү чабандын баласымын да. Илгери ошо атамды ээчип, кой кайтарып жүргөн атам айтат эле: балам деп, бир жомок айтып берчи мага. Кожо Жаш деген мергенчи, кыйын мергенчи болгон. Аябай кыйын мергенчи болчу, бирок ошону бир эле суречки жарга алып барып такап койду эле, асып койду, ошондон жардан түшө алмай жүрүп өлүп калды деп айтса, ишенбей койгом мен. Көрсө, колунан келет турбайбы. Ал теке жалгыз Кожо Жашты алып барып такап коюптур. Бул теке целый 120 Кожо Жашты алып барып такап койду азыр. Жарга. Турат, сен секир, сен секир, мен секир, мен секир болушуп. Мен ойлоп атам да, ушул текеден башка берки 120 кой тең айлампашпы деп ойлойм да. Айлампашыңыз эмнеси? Бизде айлампаш деп коет, силерде көк мээ деп коет. Ооба. Көк мээби дейм да. Эми кой болсо деле ойлонот эле да, неужели ушул жалгыз теке келип 120бызды башкарып жүрөт дейт эле да. Ооба, аркасынан ээчибейли деп. Көк мээби деген эме да, мындай 120сы тең семиз да. Көк мээ мал семиз болот да, ага баары бир алдына бергенин жей берет, ал эмне экенин билбей. Жок, бирок, аксакал, бир эле текени ээчи береби деп атпайсызбы? Ээчи берет экен, мен көрдүм. Каяктан? Жана мен айтып атпаймынбы, атам менен кой кайтарышып жүрүп, анан мясокомбинатка алып келебиз да койлорду. Анан айдап киргенде койлор жана убойный цех деп жана сое турган жерине келгенде кирбей коет экен. Ооба, коркот. Билбейм иши. Мал да болсо билет да. Неме, кандын жытынан коркобу, ушинтип кирбей койгондо, ар жактан акылдашып туруп чабандар бир текени кой берип эт. Теке маарап туруп ичине кирип кетип калса, койлор аркасынан ээчип кирип кетет экен. Анан кирип кеткенден кийин баягы сое турган жерге келгенде, койлор ошол жерге жеткенде, теке акырын секирип алып решетканын нары кетип калат экен. Койлор өздөрү алданып калганын билип, анан текенин аркасынан карап, а козел деп калып калат экен. Ээчит экен да, билбей ээчип алат экен. Туура айтасың. Мен дагы быйылча чыдап турсам, мына жазга чыгып алсам, мартта бир чогултуп айдайын деп атам 120сын тең бир. 120сын тең айдап алып барып киргизип берип, ошо текени алып калайын деп атам. Эмнеге? Кайра ордуна дагы 120 кой келет да, мен билем да. Булардан тыңыраак келмек беле дейсиң. Калган 120 койду дагы ошол текеге башкартам да, текени алдына берип коем, жүрө берет. Ой, теке келгенден бери биздин айылда ошол чырыбыз деле теке, сырыбыз деле теке, ырыбыз деле, бийибиз деле теке болуп калган. Коюңузчу. Силер жана кара жоргого бийлейсиңер го, биз кара текеге бийлеп калганбыз. Ошондой да бий бар. Силер бийлеп атып, кандай десе, анан мындай деп коюп бийлей бересиңер го. Биз бийлеп атып, кандай десе, мындай деп коебуз. Минте албайсың, бармак Текенин жок. колу мындай болбойт да, кандай десе, анан мындай. Мен сага көргөзүп берем, бар бошогубуз экен, мен сага коюп берем мындай. Кара текеге бийлегенде кол мындай.